Салам. Салам, менин атым Кумарбек. Мен Кыргыз эл аралык университетинде бешинчи курста чет тил бөлүмүндө окуйм. Бул жака, Баялинов атындагы китепканага, өспүрүм жана студенттерге керектүү нерсе бул жер. Мен айрыкча, менин чет тил бөлүмүм болгондуктан, бул жака ар дайым келип турам. Ушунун жардамы менен көптөгөн нерселерди үйрөндүм, айрыкча чет тилде. Анан бул жака көптөгөн студенттер келишет. Айрыкча буга чейин биз Америкага барып келдик Work and Travel программасы боюнча. Бул жака келип турган себеби аябай бизге жардам берди. Ушул айрыкча экинчи каттагы Америка борборуна ыраазычылык билдирем. Бул жака келип көп нерсени үйрөнүп жатам. Буюрса, келечекте дагы үйрөнө алам. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.